көпчүлүгүбүз кыймылсыз мүлктү сатууда же сатып алууда кандай документтердин керектигин биле бербейбиз. Ошондой себептен кээ бир жарандардын алдамчылардын тузагына түшүп калып жатканына да күбө болуп жүрөбүз. Андыктан төмөндөгү кеңешибиз маалымдама болуп берсин. Ал эми бизге бул жаатта Бишкек шаарынын мэриясынын жеке турак жай курулуш департаментинин Октябрь райондук бөлүм башчысы Иман Акынуулу Таант мырза жардамга келди. Кыймылсыз мүлктү сатып алууларда кандай документтер керектиги эле биринчиден ошо кыймылсыз мүлктүн мамлекеттик кызыл китеби керек. Ал кызыл китептин ичинде ошол кайсы чечим менен берилген жана кайсы жылы берилгендиги тууралуу токтомдун көчүрмөсү болот. Андан тышкары ошо жерде өзүнүн размери керек. Канча соттук экени тастыкталган технический паспорт деп коет, ошо техникалык паспорт керек элек. Ага чейин, буга чейин чыккан кишилердин кандайдыр бир бирөөгө бул убакка чейин саткандыгы тууралуу болсо жана договор болот, сатып алгандыгы жана саткандыгы боюнча ошол договору керектелет дагы. Чамды сатып алып атканда мамлекеттик кызыл китебин алат. Анан ошо Бишкек шаарынын жана каттоо мамлекеттин эме кызматына барып, ошол жактан баягы өзүнө каттатып алгандан кийин гана ошол документтерди кабыл алат. Төлөөчү төлөмдөрү эме мамлекеттик каттоо кызматкерлеринде алардын өзүлөрүнүн калькуляциясы болот. Ошого тиешелүү мисалы куплю продажа же болбосо регистрация кылып атсаңыз 2,5 миңден 3 миң сомго чейин керектелет да. Келишимди мисалы ошо сатып аткан кардардын колунда документтери бар да, ошол менен экөө эми кандай баада эсептешип алышат. Алар өзүлөрүнүн ишин ошол эсептешип бүткөндөн кийин мамлекеттик каттоо мекемесине баргандан кийин ошо келишимдин баасын айтышат. Анан ошону жанакы договорго түзүшүп, анан эки тарап бири бирине кол коюшуп алгандан кийин анан ошол келишим негизинде сатып алышат. Таант мырзанын маалыматына кошумча, кыймылсыз мүлктү сатуучу паспортун жана эгер мүлк никеде турган убакта алынса, сатуучу аялынын же күйөөсүнүн макулдугу жазылган арызында көрсөтүшү керек. Ажырашып кеткен болсо аны да көрсөтүү зарыл. Жана ошондой эле мүлккө ээлик кылгандардын арасында жашы жете электер болсо, анда аларды да асырап алуучу жана кам көрүүчү органдардын уруксаты керек. Ал эми сатып алуучу өз кезегинде паспортун жана эгер никеде турган болсо анда түгөйүнүн макулдугу жазылган арызды көрсөтүүгө тийиш. Андан соң эки тарап өз ара сүйлөшүп 2150 сомдон турган каттоо үчүн мамлекеттик төлөмдү жана каттоого кеткен кызмат акыны төгүү керек. Мыйзамда көрсөтүлгөндөй жаңы сатып алган кыймылсыз мүлктү 30 күндүн ичинде кайра каттоо өткөрүү керек. Ал үчүн сатып алуучу каттоо органына арыз менен кайрылып, төмөндөгү документтерди даярдоо зарыл. Мүлктүн ээси экениңизди далилдеген документ, мүлктүн техникалык паспорту, жеке менчик укугу тууралуу мамлекеттик актынын көчүрмөсү, жергиликтүү башкаруу органынан жер тилкесин бөлүп бергендиги боюнча токтомдун көчүрмөсү, мүлктүн ээсинин өздүк паспорту жана көчүрмөсү, арыз. Тийиштүү төлөмдөрдү кассага төккөнсөң белгилүү бир убакыттан кийин кол коюлуп мөөр басылган келишим, сатып алуучуга катталган техникалык паспорт, жеке менчик укугу тууралуу мамлекеттик актынын көчүрмөсү колго тийип, сатып алуучу өзүн толук кандуу кожоюн деп эсептей берсе болот. Биздин кеңеш бирде болсо бирде сизге пайдасы тийип калар деген үмүттөбүз.